Кыргызстанда мобилдик телефондорду идентификациялоо жөнүндөгү мыйзам долбоору талкууланып жатат. Санариптик өнүктүрүү министри Дастан Догоевдун айтымында, өзгөрүүлөр жөнүндө мыйзам кабыл алынса, интернетке туташтырылуучу телефон же модем сыяктуу техникалык каражаттар өлкөнүн аймагына импорттолуп киргенде милдеттүү түрдө идентификациядан өтөт. Бул жеке маалымат ачыкталып кетерине коркунуч жаратпайт. Бул деген жабдык, ал жерде дагы жаран колдоно элек телефон. Андан кийин жанагы сим-картаны жараныбыз алып атканда, мисалы, ал жерде дагы идентификация сим-картаны алып атканда бизде азыркы учурда идентификация деген процедурасы бар. Жаран өзү келип, каттоодон өтүп, анан ошонун негизинде сим-картаны алат. Бул дагы жанагы экстремизм, терроризмге каршы күрөшүүнүн дагы бир инструменти болуп эсептелет. Идентификация кылганда кандайдыр бир чип коюлабы же кандайдыр бир техниканын эмес коюлабы? Коюлбайт. Бул дагы жанагы жеке маалыматтар боюнча Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын дагы бир талабы болчу. Мен ойлойм, ал дагы агенттик ушу жеке маалыматтарды жана сиз айтып аткан коопсуздук жагынан дагы тиешелүү иш-чараларды жүргүзөт. Бирок бул идентификация, бул мыйзамды ишке ашырууда андай тобокелчиликтер жок. Демилгечилердин пикиринде бул экстремизмге жана терроризмге каршы күрөшүүгө да жардам берет. Андан тышкары өлкөгө аткезчилик жол менен кирип жаткан уюлдук телефондордун маселеси чечилет. Ошо кызмат иштеп атат, бирок бизде кошуна Казакстанды эле алалык. Ушул мыйзамдар абдан жакшы иштеп атат да. Жаран ордунда туруп алып эле, үйүндө туруп алып эле кредит оформлять этет өзүнө. Ордунда туруп алып эле бир башка дагы чоң кызматтарды өткөрөт. Ошол телефон, жарандын телефонуна даже унасынан бери байлап коет. Мисалы, бир уна туура эмес жерде парковка болуп калган болсо, ал унанын номери менен эле телефонун таап алат дагы ГАИ кызматкерлери телефонуна чалып, сиздин унаңыз туура эмес жерде турат, алып коюңуз деп кайрылат да. Ошол жагындагы бир жаатында дагы эгер бул мыйзам иштеп аткан болсо, баягы бул мыйзамды жакшыртуу иретинде иш алып барбасаңыздар туура болот эле дейм да. Мектептерде камералар бар. Сиздер дополнительно камераларды коюп кетсеңер болот да. Камераларды коюп, ошол жака бир приложенияны иштеп чыгып, ошо камералардан, ошо приложение аркылуу ата-энелери мектептеги камералар аркылуу мындай онлайн көргүдөй кылып бир ыңгайлуу шарттарды түзүп койсоңуздар да болот да. Ошондой эле комитет жыйынында Орусиялык Яндекс маалыматтык технологиялык компаниясынын такси кызматы Кыргызстандан миллиондорду алып чыгып кетип жатканы талкууга алынып, мындан ары аталган компания өлкөгө салык төлөй баштары айтылды. Санариптик өнүктүрүү министри Дастан Догоевдун айтымында, Яндекс Кыргызстандагы ишмердүүлүгү үчүн акча төлөөгө макул. Ал эми такси айдоону каалаган жырандар электрондук патенттин негизинде гана иштей алат деген талап коюлат. Айдоочулардын электрондук патенти жок болсо, Яндекстин такси кызматында иштей албайт. Алар даярбыз деп айтышты. Ошондо биздин жанагы ошол айдоочулар, такси айдагандар, алар ошол жерге жанагындай электрондук патент деген бар салык кызматында. Ал жок болсо, салык төлөнбөсө, анда адам ташый албай болот. Ошондой норманы киргизип атабыз. Электрондук пакет бул сиздер пока мындай детально аныктай элексиңер да, кандай болорун. Тактадык, салык кызматында атайын автоматташтырылган маалыматтык системасы бар. Электронный патент деген. Азыр жарандарга берип атышат. Коопсуз шаар долбоорунун максаты айдоочулардан каражат чогултуу эмес, жол коопсуздугун жакшыртуу болушу керек. Эл өкүлдөрү аталган долбоорду ишке ашыруучу Вега компаниясы менен түзүлгөн келишимге тийиштүү өзгөртүүлөрдү киргизүүнү колдоп, жооптуу мамлекеттик түзүмдөр 3 буттуу аппараттын жайгашуу картасын веб-сайтка жайгаштыруу боюнча компромисстик чечимди аткара электигин Ички иштер министрлигинин жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы 2 ГИС жана Яндекске үн эскертүүлөрүнүн тиркемесин киргизүүгө тийиш экендигин белгилешти. Тазагүл Эмилбекова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.